Мен карапайым элдин арасына лай кечишкенден кийин түшүнбөдүм элдин жашоосунчу. Бүтпөйт экен, эч нерсе бүтпөйт, карабайт, укпайт, сени көрбөйт. Даң деп бирдеме жарылгандан анан чуркап келишет да. Булар аким болуп ошо жер ээлери менен биз жерчилер деп коебуз да. Мына жер саткан көпөстөрдү аларчы. Жерчилер менен элди чогултуп, биякты чогултуп маселени бүт фактылар менен коюп айтып бердик. Мына жазып жабырлануучуларды жабыркаганын баарын тизип бердик. Балдардан үйдө көтөрүп келип берди. Бирок бияк тарап чечкиндүү адамдарга барбай коюшпады. Макул, макул, макул дейт да ошол бойдон барып жумуртка тап баскан тооктой болуп отурат. Анан эле баягы эле кейпибиз кимге барабыз? Кайрыл ошол. Бияк кайсак макул, макул чечебиз. Жок, ошонун негизинен анан эл жарылып атпайбы? Көрсө эл качан жарылганда анан көчүктөрүн көтөрүп өткөн да биздин чоңдорчу. Ага чейин эч ким унчукпайт экен, отура берет экен. Ошон үчүн жогорку бийликтегилер мындай идеяны жаңылап күчтүүрөөк, жакшыраак эл менен иштеп келе калып сабырганы өтүп чогулушөтүп кандай маселе деген бир Мавлян мырза жакшы айтты, штаб түзүпчү. Штаб түзүп ошондо маселени чечип кете берсе болот негизичи. Бир гана эрк, саясий эрктүүлүк жок экен да бизде. Мен бул иштерге аз эле болду аралашып баштаганыма аябай таң калдым. Мен мисалы мурун ошо микрофон сунуп элдергечи барган жерден менин маселем бүтө берчи 10 жылчы. Кыргызстанда мен мыйзам ушундай иштей турбайды деп ойлоп отурмун мен. Көрсө андай эмес экен да. Айырма чоң бүт. Мен микрофон көтөргөн үчүн менин маселем бүтө берчи экен да. Мен карапайым элдин арасына лай кечишкенден кийин түшүнбөдүм элдин жашоосунчу. Бүтпөйт экен, эч нерсе бүтпөйт, карабайт, укпайт, сени көрбөйт. Даң деп бирдеме жарылганда анан чуркап келишет да. Ошондой экен да биздин бүгүнкү сазгап аткан жерибиз. Кейпибиз ошол экен да. Мунун эми чечүүлүү маселеси жолун айтып коеюн биз мисалы. 27-нчи пункт жок кылган абдан туура. Жок кылыш керек бул. Жеке менчик ээлеринин макулдугу менен дегенди жок кылып эле спорный деген бар да, талаш жер. Мисалы үчүн ашматтыгы, ташматтыгы экөөнүкү талашта да. Экөөнүкүн талашка кетириш керек, кызыл китепке бербеш керек. Алар соттошуп соттун чечимдин негизине чыгат. Мисалы Адилет мырзанын 5 гектар жери болсо, 5 гектар жери болсо, 5 гектардын ичинен 70 үй деп коелу, 70 үйдүн ичинен 4 эле үйдө маселе болуп атат. Калган үйдө маселе жок. Ошол 4 үйдүн айынан 70 үй азап чегип атпайбы? Калып калып атпайбы? Кызыл китеп алып атпайбы? Ошол үчүн ушулду жок кылгандын негизинде ошону шаар өткөрүш керек дагы, 4 үйдү талашка кетириш керек дагы, Мавлян мырза айткандай штаб түзүп, ошонун негизинде ыкчам-ыкчам чечип кете бериш керек. Бул оңой эле нерсе. Бирок дагы ошол айтайын. Бүт жерчилер бири бирин таанығандар, подружка, курбу, кудалары убагында ме деп акча бөлүшкөн. Бүгүнкү күндө аларды жокко чыгарып атат. Таанымайбыз муну биз. Көргөн эмеспиз. Барарды болот, бири бири менен урушуп атат. Андай болгон эмес. Жанагы ээлеп аткан аялды дагы тереңирээк карасаңар, анын дагы бир кагазы бар. Убагында акчаны алып койгон ал дагы. Баары ошондой. Ак Ордодо 20 эле аял бар. Ызычуу жок. 20 тең соттолуп чыккан, отуруп чыккандар. Кайрыл ызычуу жарып атат. Өкүлүү Кыргызстан 20 аялга ала жетпейби деп кээде ойлонуп атат.